Ким дүйнөнү эле максат кылып алса, угуп алсын. Дүйнөнү эле максат кылган болсо, Алла Таала анын ишин чачыратып коет. Ырыскыны издейин деп, о, Аляскага чейин барат. Дүйнөнү максат кылган болсо, Фижиден наркы Чилиге чейин барат. Алла чачып коет анын иштерин. Бул дүйнөдө деле, тияк бияк ар жерде. Ошол эле ырыскыны жейт. Бир мисалда бир аалым мындай мисал берет да. Тоокторго баарыбыз эле жүгөрү салып берип жүргөнбүз да, туурабы? Буудай. Кээде мындай кылып эле берип коебуз тоокторго. Ал жей берет. Кээде чачып бересиң. Ошол эле канча чимирилбесин, андан ашык жебейт алчы баары бир. Алла Таала ушуну сурайлы, бир жерден эле берип койсун да бизге. Ошол жерден эле жей берели да. Э? Чачып жүрсө, чарчап, ана жерге барып, бул жерге барып, андан ашыкча жей албайсың. Ошону эле аласың. Э? Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн көп эле талайлай бербейли. Бактылуулуктун белгилеринен бир белги ырыскысы өзүнүн мекенинде табылса. Мекендүү болду өзүнчө чоң бакыт. Мекениңде ырыскың табылган өзүнчө чоң бадышалык да бул. Кул болсоң анан бадышасың да. Э? Каалаган 12де чыгамбы, 1де чыгамбы, көчөгө чыгып ойной берем. Ла илаха иллаллахны айтам да. Астагфирулла дейм, бияка чыгып алып. Э? Бирок каалаганда чыгам да. Каалаган досума барам, тууганыма барам, кандай, каалаганда отурам. Мекенди кадырлайлы, туугандар. Биз жаштарыбызды патриоттук, өзүбүз да сезим болбосо болбойт. Биз бири бирибизге сөзсүз мекенди сактап калуу көздүн карегинен да улуу бул нерсе. Көздүн жаштарынан улуу, көздүн жашынын түсү жок, билесиздер да. Же түсү барбы? Карадан деле ошондой, актан деле ошондой, африканецтен деле ошо жаш чыгат. Европейцтен деле ошо жаш чыгат. Кыргыздан деле, лөлүдөн деле, баарыбыздан ошо жаш чыгабы же башкабы? Мен айтаарым, туугандар, мынакей. Алла Таала ким дүйнөнү ниет кылса, анын ишин чачып коет дейт. Эми мекендештер эми капа болбосо керек, эми прямой эфирде көрүп аткандар бар. Эми албетте, жашоо мажбур кылды, тияка барды. Бул да Алланын хикматы. Ошол жерде азыр Россияда, тиякта иштеп атышат. Кудайга шүгүр. Көп мекендештерге жолуктук чет мамлекетте, бизге караганда бекем. Бизге караганда Кыргызстан сүйүүсү көп.